Бисмиллах, алхамдулиллах, ассалату вассаламу аля расулиллах. Урматтуу умрачылар, баарыңарды жасаңар умраңарды Аллах Таала кабыл кылсын. Эми ушул биз турган тоо жөнүндө силерге кыскача маалымат. Эмне себептен бул тоо Рахмат тоосу же Боорукерлик тоосу, Ырайым тоосу деп аталды? Себеби мына ошо тегеректеги көгөргөндүн баардыгы, карасаңар, Арафат өрөөнү болот. Биз айттык, Арафатта кылынган дуа кабыл болот. Арафатка келип дуа кылгандарга ошол күнү Аллахтын рахматы, боорукерлиги, ырайымы жаап турат деген. Бул тоонун Рахмат деп аталышынын себеби Арафат күнүндөгү ушул жерге Аллахтын рахматы жаап турушунан алынган. Рахмат тоосу, бооруке, Аллахтын рахматы жаап турат деген. Эми бул жердин өзгөчөлүгү кандай? Өзгөчөлүгү, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Арафатка чыкканда ушул жерде турган. Ушул жерде? Ушул мен турган жерде эмес, ушул тегеректе турган. Балким, мынабу тоого чыгып дуа кылгандыр. Мына азыр тегеректе көрүп атасыңар, ушул жерде атайы дуа кылып атышат. Биз айттык, ал дуа сөзсүз Аллах түз кабыл ала турган дуа. Арафат күнүндө ошол бир күнгө гана таандык дедик. Азыркы дуаңар менен башка жердеги кылынган дуа, азыр ушул жердеги дуа менен башка жердеги кылынган дуанын айырмасы жок.